The Central Asian country of Kyrgyzstan is often described as having traveled a lot further along the path towards democracy than its neighboring post Soviet states. Two revolutions in the last 15 years have deposed two presidents. Who many say in this deeply politicised nation failed them. the country has huge geopolitical significance for its big regional neighbours, russia and china. neither want instability in a country that has potentially so much impact on their political and economic ambitions. But the events following recent parliamentary elections are being called by many in kyrgyzstan as a third revolution. One that has huge implications for the political stability and the economic future for its six and a half million population. And Moscow and Beijing that compete for power and influence here. Kyrgyzstan's October the 4th parliamentary election has been described by political opposition figures as the dirtiest since independence after the breakup of the Soviet Union 30 years ago. Following allegations of widespread vote buying and voter intimidation by powerful criminal groups, the Central Election Commission cancelled the results. There were days of protests as politicians and opposition figures claimed control of various government ministries. President Surimbaijin Bekov and his Prime Minister resigned. Amidst the chaos, supporters of a man who was serving an 11-year prison term for kidnapping, a crime he says he never committed, freed him from jail. He is now the country's leader. The Prime Minister and acting President of Kyrgyzstan, Sadr Japarov, talks to Al Jazeera. How important is this moment in Kyrgyzstan's history and how do you respond to your critics who say that it represents a serious step back along the democratic path that this country was taking? бүгүнкү болуп аткан абал биздин кыргызстандын тарыхына абдан маанилүү анткени биз кыргыз өлкөсү эки жолу башыбыздан революция өткөргөн өлкөбүз бул эки миң бешинчи жылы биринчи революция өткөн андан кийин анда тынчтык мародерчулук болгон талап тоноочулук болгон биринчи жолкусунда бирок адам өлүмү менен коштолгон эмес экинчи жолку болгондо эки миң онунчу жылы болгон Бұл чынығы елдік революция болгон Мұнда мында адам өлүү менен коштолгон сексенден ашық адам, адам өлгөн миңден ашық адам жарадар болгон ошентип мыйзамдуу укуктук талаадан шығып кеткен қайра укуктук талаға кіріш үшін бір тоу уақыттарды талап қылған. жарым жылдың ішінде бір жылдап барып анан укуктук талаага түшкөнбүз биздин элибиз аны жакшы білет. ошондуктан мына үшінші жолу толкундоолор болып, бұл жолу деле эгерде элдин агымын елдің, бир кандайдыр бір, бір толкундоолорун баса албай баягы ә, контролдон чыгып кеткенде анда бұл жолу дагы кан төгүүлөр болуп калышы мүмкүн эле анткени президент качып кеткен премьер жоқ болды, бүт ә, парламенттің бары качып кетип келбей ә, анан кейін бай авал турукташа баштаганда анан бир 3-4 күндөн кийин 5-6 күндөн кийин кайра келди да эмне үчүн дегенде бул жолу талап тоноочулук болгон жок атыш болгон жок эми албетте баягкы күч органдары менен элдин кагылышуусунан баягы шумовой гранаталарды ыргытканда бутунан жаракат алгандар бар колдорунан жаракат алгандар бар бир адам өлдү бирок где то миңден ашык жарадар болду бул жолу деле бирок эл талап тоноочулукка барган жок баякы президентти ә, премьер министрди депутаттарды жылқыда болса, іздеп мындай мурункудай эки миң онунчу жылкыда болсо үйлөрүнө чейин издеп барган ошон ә, үчүн качып кетишкен ә, көпкө чейин ушу укуктук талаага кире албай бир жылдап араң дегенде киргенбиз экономикабыз артка түшүп кеткен абдан ә, мамлекеттик ишканалардын баардыгы токтоп калган а ә, бул жолу болсо эл ә, андайга барган жок анткени акыркы он жылдан бери Біздің элдин аң сезімі, саяси көз карашы анан кийин мындай маданияттуулугу өсүп калганын көрсөттү да ошондуктан тынчтык жолу менен өткөрүп бергенді, e, қалады ошоған жетти бүгүнкү ел.: эл realistically how can you deal with the institutionalized corruption in this country and the criminal networks that seem to be uh, so supportive in it and was so so it seems was so much involved in the recent election rigging Қайсы ғана өлкө болбосун дүйнө жүзүндө эгерде коррупциялашкан өлкө болсо ал эч качан өнүкпөйт да бизде 30 жылдан бері бүгүнкү күнгө чейин коррупция бардық тармақтарда тамырлашып кеткен муну мен 10 жылдан бері кыйкырып айтып келатып коррупция боюнча жок кылалы биздин экологиябызды талкалабасын таза иштесин деп жүрүп анан мен камалдым адилетсиз камалдым мен бир кылмыш кылып камалган жокмун криминал болсо мени криминалдар колдоп атат деп бул жанакы кара пиарлар менин оппоненттерим ошолор баякы ушак чыгарып элдин жаман жака буруш үчүн чыгарган э, гана сөз менин криминалдарга тиешем жок тескерисинче криминалды мен мамлекеттен жоқ кыламын криминалы жоқ, таза өнүккөн мамлекетке айлантам деп болгон күчүмдү жумшап атамын бир эки эле күн болду чыкканыма эки күндүн ичинде баардык коррупциялык схемаларды баягы схема түзүлүп қалған ар бири жалаң ошо бийик деңгээлде отурган жогорку ак үйдө отурган чиновниктер бизнесмендер менен алып министрликтер схемаларды түзүп алып туруп мамлекетке түшчү акчанын баары алардын чөнтөгүнө түшүп аткан убактары мен толугу менен билемин булактарын ошол булактарын мен жок кылдырып атамын азыр баардык тармақтардан министрликтерден бул көп убакыт күттүрбөйт мен сиздерге бир бір ай екі айдын ичинде мен результаттарын көргөзөбүз иш менен сөз менен эмес биз иш менен далилдейбиз мамлекеттик кызматтарга министрликтерге жана ушундай бир кирешелүү тармактарга баягы қойып койгондо акча менен алғанда калган экен да көнүп жылдан бери ошол өзүнүн ар бир должносттун ставкасы бар да ошону менен коюп көнүп калышкан мына болуп турганыма бир он күн боло элек менин жакындарыма мисалы уулума чыгып туруп мына үч жүз миң доллар бере коелу баланча жерге кое кой мени деп чыккандар болуп атат мынакей элүү миң доллар берели түкүнчө жерге мени кое кой деп чыгып атышат да мынакей алардын баардыгын биз жок кылып таза мамлекетке айлантабыз деп атабыз бул менин айтайын дегеним мына отуз жылдан берки орноп калган коррупция булар баякы ойлоп атат окшойт жакындар аркылуу ошо акчаны берип эле мурдакыдай жумушка турабыз деп мындан ары андай болбойт been out into rural kyrgyzstan in recent days people are forced to work abroad and send remittances home, money home, representing around 30% of the GDP. What realistically can you offer these people? What plan in terms of the economy of this country have you got? E, 30 yıldan beri bizden 80 bin emes, migrant emes. 2 milyon go jakın e, migrantlarımız sırtta jürödü. анын басымдуу көпчүлүгү биринчи россияда экинчи бөлүгү казакстанда анан калган бөлүгү ушу европа америка жана башка дүйнө жүзүнө тарап кеткен да алар ошол ошол дүйнө жүзүндө иштеп жүрүп тапкан акчаларын ушу эне аталарына бир туугандарына үй бүлөлөрүнө которуп биздин бюджеттен эки эсе көп акча ошолор жиберип турат да алардын барын кайра алып келгенге биз программабыз бар бирок ал бир айда эки айда бүтө турган программа эмес ал бир жарым бир эки жылга талап кыла турган программа экономиканы көтөрүү боюнча мен өз оюмду айттым коррупция жок өлкөдө сөзсүз экономика көтөрүлөт баягы чөнтөккө түшүп аткан менчик чөнтөккө түшүп аткан акчалар мамлекеттин чөнтөгүнө түшө баштайт бул жакынкы бир айда өзүнүн жыйынтыгын берет андан ошо көрөсүздөр ли Юан лику юандын айтқаны бар да эгерде өлкені туура эмес башкарсаң өлкөдөн бардык илимдүү билимдүү адамдар кетип қалат деген Біздің ушу эки миллион адамыбыздын арасында билимдүү абдан ошол дүйнөлүк деңгээлдеги компанияларды башкарган біздің кыргыз жигиттер кыздарыбыз бар да Біз мен ошолорго кайрылып айтып атам келіңіздер мына өлкөдө мындан ары тааныш билиш менен жумушка туруу деген болбойт деп Бізде мына ак үйдө көк үйдө министрликтердин бардығында тааныш билиштер менен тұрғандығына байланышту. ал қиын адамдар ә, баягы билимдүү адамдар қыздарыбыз жаштарыбыз бүт ошо чет өлкөлөргө шығып кеткен мен аларды чакырып атам келіңіздер, мындан ары андай болбойт ким ошол тармақта специалист болса, ошол тармақты өзі тартып кет алса келсин иштесин жумуш деп атабыз How do you respond to those who accuse you and your supporters of bullying your way into power? I was on the square the day that your supporters charged peaceful protesters using sticks and stones. There are many here who say that that is an indication of how this country could be governed in the future. How do you respond to that? <laughs> аны чакырып келгиле укуктук талаага түшөлү сиздин баары бир моралдык укугуңуз жок мындан ары мамлекетти башкарганга андан көрө ошо мыйзамдуу жолдор менен кетели мамлекеттик мекемелер токтоп калбасын ушундай кайра артка кетпейли экономика деп сүйлөшүүлөр жолу менен гана бүтүрдүк эч ким барып анын колу бутун бурап алган жок ал өзү деле көрүп турду ал эми бөтөлкө ыргытып анан таш ыргытып деген оппоненттерге бул провокацияны уюштурган атайы баягы оппоненттердин арасынан деле болуп калат да мисалы биздин тарапташтарды жаман көрсөтүш үчүн атайлап ошону уюштурат да кээ бир бирөөлөр а так менин тарапташтарым жеке эле менин тарапташтарым болгон жок бул жерде бул жерде баардык саясий күчтөрдүн тарапташтары бирикти баардык саясий күчтөрдүн тарапташтары биригип чыкты да анан кийин анткени бул шайлоого нааразычылык болду биринчиден экинчиден prezidentti, murdaki prezidentti getiş gerek degen talapta koyuştu. O şunun menen anan mizamda ucu olmenen birlik öttü. Hiç kim bir öğrenin kolunu butun burap e, algan yok da. Eğer de biz e, uşul yol menen gitmesek, e, anda dağı bir e, kaçıp gitken boydan gelmeye koyuşsa, dağı bir yılca biz hukukluk talağa gire albay, abdan kıyın almak biz. мамлекетибиздин экономикасы артқа кетмек бір топ бір топ бир кыйынчылыктар болмок да укуктук талаага түшүш үчүнчү биз мына он күндүн ичинде түшүп кеттик эми кудай буюрса алдыга жылып кете беребиз да мурдакы эки миң он эки миң the fact of the matter is though that there are a lot of people who are afraid of you and what they interpret you represent how can you answer those kind of fears what, what, what can you say to them менден қарапайым таза таза иштеген адамдар қарапайым адамдар эч качан коркпойт кайра мени жакшы көрөт мени колдойт менден ким коркот менден коррупционер коркот Уру коркот ууру чиновниктер отуз жылдан бери мамлекетти талап тоноп ушул ууру системаны түзүп кеткендер гана коркот башка эч кимиси коркпойт менден карапайым калк хow can you reconcile the fact that you were freed by your supporters from jail during the post election protests and you are now the prime minister and yet mr almazbek atambayev was also freed by his supporters and he's back in jail a lot of people see that as being a very obvious contradiction how do you reconcile that fact бул ситуацияны бүтүндөй кыргызстандыктар 100% билет мен саясий куугунтук менен отурганымды менин кылмыш ишимде эчтеке жок мен чет өлкөдө жүргөндө биякта бир болгон окуяны мага чаптап койгон да биякта те караколдо ысык көлдө бир бі, окуя болгон губернатор менен бир жети өгүз районунун баягы кумтөр боюнча чыккан балдарынын ортосунда бир ушундай бир неме болуп кеткен да ошон үчүн ошону мен уюштурган деп, келгенде, деп а, осо, ал убакта мен чет өлкөдө жүргөн убагым эле анан мен эки миң он жетинчи жылы келгенде ушул уюштурган деп мени атамбаев камап койгон атамбаевтикы болсо ал чыныгы чыныгы кылмыш кылган адам ал атамбаев Мысалы, жанакы мыйзамдагы ууру батукаев деген бар эмеспи дүйнө жүзүнө белгилүү ал ошону мыйзамсыз чыгарып ийген ал ошол үчүн соттолду андан кийин мына кой таш окуясы боюнча мамлекеттик бир кызматкерди аскер адамын атып өлтүрдү ошон үчүн анан ал камалды андан кече күнү дагы баягы дестабилизация кылып бийликти мен мен басып алам бийликти барып басып аламын күч менен деп ушу уюштурган аракет кылган уюштурганга ошон үчүн камалды да а менин эч кандай күнөөм жок экенин жок камалганымды соттор дагы билет прокурорлор дагы билет ошон үчүн соттор ошо бир күндө эле өзүлөрү актап мынакей деп колума кагазды берди актап эмес баягы мурдакы мыйзамсыз чечимин жокко чыгарып туруп колума берди да You have plans to change the constitution, which could potentially give the president more powers. And your critics are suggesting that you may be doing this in order to potentially line yourself up to one day be the president. And many people are concerned that this poses a threat to the kind of democratic progress this country has made in recent years. How do you respond to that? Uh. конституцияны өзгөртүү боюнча мен сунушумду бергенмин элге да коомчулукка жарыялаганмын менде ошол конституцияны өзгөртүү боюнча долбоор бар ал долбоорду ошо бир мандаттуу кылсакпы деген долбоор да бул анан кийин президенттик башкаруубу же парламенттикпи аны эл тандайт деген сунуш бар анан бизде курултай деген курултай деген бул бүт бүткүл мамлекеттин ичинен айылдардан чогулуп келип жылына бир жолу президент менен парламенттен отчет алып отурчу орган болуш керек болчу да эгерде отчеттору жакпаса туура эмес иштеп аткан болсо ошолор кетирип туруп кайра шайлоо жүргүзө турган бул деген сөз кеч күнкүдөй көчөгө чыгып переворотторду жасабай ручканын башы менен гана кетирип кое турган ушундай система болчу да биз парламенттик системага эрте өтүп алганбыз биздин элибиздин менталитети жанагындай маданияты азыр парламенттик башкарууга эрте экен мисалы балким өнүккөн өлкөлөрдөй болып баяқ адамдарыбыз ошого даяр болса, жарандарыбыз анда парламенттік менен кете берсек болот тілі. балким 25-30 жылдан кейін жылдан біз биз барарбызы ошогончу барсак болот да менің менің көз қарашымда ошол мен сунуштаган система турады деп ойлойм ал тескерисинче президенттің бийлигин күчөтүп албай тескерисинче елге бере тұрған системада да елге бере тұрған мисалы делегат болып ар бир айылдан келіп тұр анан кейін бир жуманын ичинде отчет алып кейін. егерде эгерде канааттандырарлык емес болсо парламентиби президентиби экөөнү тең отставкага кетіре турган күч бұл елдің чечиминде де ошо делегаттардын чечиминде бұл деген сөз элге бийликти беру деген сөз Толық бийликти елге беру Келіп, жыл сайын Мысалы, 30 жылда 5 президент алмашып 5 бешөөнүн бирөө даы дагы 1 жылда шығып хотя бы беріп берип койгон эмес да бүгүнкү а біз отчет беріп тұрсын жылда деп атам менің сунуштаган системам Бірақ аны мыйзам таласында ғана жүргүзөбүз да биз баягы мындай азыр эле ошону күч менен өткөрүп кетебиз деген ешкім жоқ. жок мыйзам талаасында гана жүргүзөбүз деп атам да how can you fully guarantee that parliamentary elections presidential elections will be free and fair if indeed they happen after we've witnessed in the last couple of weeks the parliamentary election was so so totally corrupted how can you guarantee that the next elections are going to be any different and what kind of measures are going to be put in place to work towards that aim? Uh, bizde oşu жолу тең революция oşu тазамес шайлы шайлоо болды да и мындан ары да эгерде таза эмес шайлоо өтө турган болсо дагы деле боло берет бола толкундоолор боло алмашу бола алмашуу Жондықтан берет ары мындан ары таза шайлоо jana жана адилеттүү шайлоо өтөт мен ушу кече эле мына бир күн, күн болду тапшырма берип центризбиркомго блокчейн системасын киргизсек қандай болот деп мен кеңештим специалисттер менен үч айдын аралыгында үч айдан алты айга чейин киргизсе болот экен эгерде ушул парламенттик президенттик шайлоолор жақын арада боло турганга үлгүрүп калсак блокчейн системасы иштеп кетет анда уже эч ким бурмалай шайлоону адилеттүү өтөт эгерде бұған үлгірбей қалсақ, анткен үч айдан алты айға чейин экен да баягы орнотуш үчүн баягы системаны орнотуш үчүн анда кілері только ошол блокчейн системасы менен Блокчейнді өзіңіздер өзүңүздөр жакшы түшүнөсүздөр ал жерде эч кандай жасалгалоо же болбосо бирөөнүн добушун экинчи партияга же болбосо башка талапкерге уурдап берүү деген болбойт are you holding democratic progress in this country back many of your critics say you are how do you respond to that accusation мен өзімді толық демократмын деп айта аламын бізде өлкөдө демократия толық сакталат адам укуктары сакталат бирөө бирөөнү қысымға алуға біз жол бербейбиз демократия толугу менен ал енді менің оппоненттерім ал билікке жетпей қалғандар ошентип айта береді антип демократияны бузуп атат деп енді мына ушунча эл чыгып толкундоо болду бүтүндөй мамлекет боюнча келе албаган адамдар ушул жерде жер жерлерде кайрылууларды кылып турду интернеттерде колдоп Anan bu da demokratiyanın jetken çeği da. Eğer de demokratiya yok olsa da başka çeği olup getirdiler Will the people responsible for the vote buying, the vote rigging in the parliamentary elections be called to account? How realistic is that where it seemed to be just so incredibly institutionalized and there were so many people seemingly involved? Bu sistem anı joyuş. Al, jalpı elden, jel olmasa oşol, bışıkadan zavist etpeydi. Bir gana adamdan zavist etpeydi. бул мына президенттен премьер министрден башчыдан зависить этет эгерде башчы таза болсо өзү заказ бербесе өзү мындай кыл тигиндей кыл деп жанагындай бурмалабаса таза шайлы өткөргөнгө ниети чын ниети болсо анда шайло таза өтөт ошондуктан биздин андай бир жасалмалоо жолу менен же болбосо жанагындай сатып алуу жолу менен шайлоо өткөргөнгө андай оюбуз жок эгерде кимдир бирөө ошондой шайлоону жанагындай бурмалап сатып алып ушундай өткөрө турган болсо алар камалат анткени бизде ә... сатып алууга дагы сатып алуучуга дагы сатканга дагы эки жарым жылга чейин камаганга мыйзам жол берет ошондой жаңы мыйзам жакында эле кабыл алынган бизде жакшы сөз бар да чын эшикке чыкканча чейин эшиктеги калп дүйнөнү бир тегеренип келет дейт ә... биз жөнүндө мен жөнүндө айтып аткан калптар дүйнөнү бир эмес үч жолу тегеренип келди азыр ошон үчүн дүйнөлүк коомчулук мага ишенбей турат баягы мындай бир күмөн санап ушундай ойлорду айтып атат баягы башка кошуна мамлекеттер евросоюз жана америка дегендер көп күттүрбөйт биздин айткан сөзүбүз ишибиз менен далилдейбиз жакын арада мына 3 айдын ичинде президенттик шайлоо болот парламенттик шайлоону да өткөрөбүз мыйзам талаасынан чыкпай өткөрөлү деп атам да андан кийин ошондо биз ишибиз менен далилдеп беребиз my final question is with respect to Russia. Um there are many who say that your aspirations and what you've been describing to us are laudable, but how realistic is true democratic progress in this country when many people say that a Russia under Vladimir Putin does not want that. Putin does not want democracies in his neighborhood. So how do you respond to that and realistically how do you keep on track towards a fuller better functioning democracy with the influence of Russia constantly on your shoulders? Bizdin Rossiya menen tarximiz yuzdegon jyldardan beri tarximiz birgelatawız da. 1853 жылдар болса керек ошондон бери карай биз россия менен биргелешип биздин иштеп кел атат да анан россиядан биз бири ә, бирибиз менен отношениябиз ә, баягы мамилебиз ә, мурдатан эле болуп келген и мындан ары дагы уланат россия менен анан эми биздин ә, сырткы саясаттыбыз ошо россия менен болот а ички саясатыбызды биз өзүбүз -өз жасайбыз -өз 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 ички саясатыбызды өнүгүү демократия дегенди биз өзүбүз жасайбыз аны эң негизги баягы стратегиялык партнерубуз баягы россия мурда болып келген ошо ойдан калат а башка мамлекеттер менен болсо баягы кызматташтык боло берет биз эч кандай баягы кызматташтык кылбайбыз дебейбиз баягы эки жактуу тең баяқы пайда же болбосо мындай кызматташтык сөзсүз болот европа өлкөлөрү менен америка менен жана башка менен деген бирок эң баяқы баяқы ә, стратегиялық партнерубуз бұл россия болады анткені бізді көп нерсе байланыштырып тұрады россия менен андан біз ажырап кете албайбыз Біздің ә, қырғызстанда демократия болбосын деп ешкім ә, баяқы сырттан күч менен баса албайды, диктовать ете албайт и қырғыз елі дағы қырғызстандықтар андайға жол бербейт анткени мына эки революция болду үчүнчү толкундоолор болду мына бул демократиянын эң жеткен чокусу деп билсек болот да а эгерде кимдир бирөө сырттанбы же ичтенби демократия болбосун деп басым кыла турган болсо анда эл мынтип толкунданып чыкпайт эле да мына демократиянын бардык мүмкүнчүлүктөрү бар экенин бизде далилденип койду эл далилдеп койду